Үчүнчү жуптун жалпы упайы: казак акыны Дидар Аппасов, 65 упай, кыргыз акыны Арген Биймырза уулу, 65 упай. Анда эмесе бешинчи жупту алдыңыздарга чакырам. Бешинчи жуп: тоңдон чыккан топ таланттын бирөөсү, айтылуу Төлөмүш Океевдин үкөсү Турат Жумаев, атаандашы алп акын, олуя ырчы Арыстанбек Буйлаш уулунун тукуму Асылбек Маратов. Талайыма миң шүгүр, калкым, бүгүн Таластан таңым жарык деген. Кечээ кең Таласка келгенде энелер тосуп алды элең аппак сүт адан ак менен. Анан бүгүн сахнага келип мен дагы жанагы чучугулакты тартты элем. Чучугулакты суурасам болот, Маратов досум жарык деген. Андан айтышыбызды баштайлы, калкым, атадан калган нарык менен. Учурашып алалың улуудан калган салт менен. Анда баарыңа амандашайын, калкым, бүгүн Байдылдадай акындын алып келген улуу калк менен. Берекелди. Бүгүн Таластын эли сүрөсө дең, анда тулпарлардай булкунам. Жаныма келди жан досум, бүгүн досум менен жулкунам. Жөн эле кетпей бул жерден ырлардын айтып кетелиң, өтөмүз эте курчунан. Сиздер колдоп турсаңар оозуман ырды мындай кой, ал тургай агылып кетет тулкуман. Бир кезде тагдыры сынап байды кем дагың аттың ай мынаң аягынан сылтыган. Ошондо жалпыңардан баталып, мына таластык элден баталып, Байдылдан акын курчуган. Ал эми Зыйнакан апамдын алды эле тигиң Ысык көлдүн бурчунан. Эмесең ырдың уккула мага окшош Ысык көлдүк ырчыдан. Жалпыңаң эй салам алып келдим Байдылдадай атамдын ардактуу кайын журтунан. Эй, берекелди, сүрөп отуруңуздар. Ал эми жан атам башта кеп кетти. Билесиздерби, карайык, бүгүн энелердин кадырлуу майрамың экен деп кетти. Энелер турса кашымда канчып, мен ал жөнүндө унчукпайм. Карачың ак элечек энелерди куттуктап ырдап бүгүн алган соң үйгө барып тынчыктайм. Себебиң энелерди карачы маңдайынан куттамат, кагылайын энелер сиздерден бейиш жыттанат. Апалар койсо жылмайып, алардын миң түркүм балелерден куткарат. Апагаң ырдап жатат деп бүгүн ай менен күн да суктанат. Ал эми апалар дайым бар болгун, кагылайын берекем, канчалык дүйнө көрсөм даң эненин жүзү кең экен, эненин пейли кең экен. Аталар менен бир болуп, аталар менен бир болуп, ар дайым эсен жашай берей, ошол өлбөстүн сүтүң энекем. Эмиң айтышыма келейин. Жан досум менен мен чыктым, дос деген улууң ыйгат, бүгүн досума жаман сөз кантип ченейин. Мына Байдылдан акын айткандай, жаныңда жарты сом жоктоң айлана басып кол бошто. Тең бөлүп чеккен чылымды мынаң айланса болот кадимкиң Асылбектей жолдошко. Кагылайын жан досум бүгүн Асылбек кең Таластын жеринен агылып жаткан суунуң айт. Тетиги Камманас тиккен бир кезде кырда турган туунуң айт. Кытайлар канча чабышкан, тарыхтан билсең чуунуң айт. Арабтар келип кырылган, андагы кымбат туунуң айт. Асылып жаткан боору, асылып турган китепти айт. Калк үчүн соккон жүрөк тайт, ал эми Гиннеске кирген карачы, таш чайнардай билек тайт. Болбосо кечээ алып келген улуудан келген кадамдайт. Таластыктар керемет, мындай баатыр эл көпкө жаралбайт. Кечөөң Алтайдан бериң алып келди, Таласка келген кадимкиң алып келген маралдайт. Канча кылым карыткан Алтайдан берген кездиң айт, акыл менен эстиң айт. Таласка келсең, мода экен жана макалё деген сөздүң айт. Аманбың, улуу кең Талас, ак пейил аруң, ак ниет, ар намыс жери сен Талас. Ал жеткенче мактайм деп алдыңа келдим мен, Талас. Коронавирус дегенди кармаган жактан кем, Талас. Олимпиадага барганда ак калпак элди мындай кой, булар Азияга дем, Талас. Кыргыздын туусун көтөрүп, кыйлаң алтын ап келген кыздарың дагы шер, Талас. Бардык жагынан, кыскасы, башка элге пример, Талас. Өзүңөрдү көргөндө өзгөчө деймин эр, Талас. Алдыңа келсең, акындар ак батаңды бер, Талас. Эл башкарып келгенин энеңди деп күн сайын эркелеткен жер, Талас. Айтышка келген бүгүнкү ар бириңер эр Манас. Аябай мактап салды окшойм, гана бир алакан чапчы кел, Талас. Эл кырдап жаткан мен бүгүн Элмирбектин обонун эл кырдасам болобу? Жеңи жок чыккан жез таңдай жер кырдасам болобу? Эшмамбет чыккан ак таңдай эл кырдасам болобу? Акындар болот турбайбы, бул ак калпак элдин коногу. Биздин жакшылык болуп жогору, жамандыктарды жоёлу. Жамакчыга гана бир жабыла алаканча коёлу. Таң кетет, мейли, күн калат, күн кетет, мейли, түн калат. Ой, алымдар кетет, дин калат, акындар кетет, тил калат. Бакыйып биздин тарыхта бирок байды кемдей ким калат? Анча тарых архивден асыке сүрүп чыккан окшойсуң. Жадырап кенен Таласка бүгүн күлүп чыккан окшойсуң. Мактаса эле таластыктар бүгүн бир кол чабаарын, жан досум, билип чыккан окшойсуң. Сөзүңдүн кээде баш аягы билинбей, тиги таш коргонго келатып кирип чыккан окшойсуң. Далай далайын ойлорду базып чыккан окшойсуң. Кең Таласка шашылып атып чыккан окшойсуң. Улам улам столдо телефонду карайсың. Төгүшөт десем мен менен том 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 томурларды, досум, жазып бир чыккан окшойсуң. Ал эмиң, Асылбек досум, керемет. Алардың айта берем себелеп. Бүгүн көрүп алып ырдайбыз көңкү журт бүтүн жагдайды. Бүгүн жакшыга көңүл буралы, калкым, жаманга ойдуң албайлы. Улуу төзөгүнөн тайысаң, урпактар үчүн алгайгы. Ал эмиң эл аралык кайтыш деп койсо, баарыбыз казакчаң обон салбайлы. Байдылдаң эң атам айткандай, улуттук обон салуудан уйгойдон артта калбайлы. Эми кагылайын, жан досум, жана сен айткандай Таласты мен дагы даң табырдайын. Мына Таластын кандай экени Алп Манастай керемет дастанынан билинет. Таластын шедеврлери Айтматовтай керемет жазганынан билинет. Таластын кыраан уулдары такымынан улакты басканынан билинет. Таластын кандай кырааны бул деген олимпиадада сен айткан канчалаган балбанды чапканынан билинет. Талас десе чуркайсың, Талас десем жүгүрөт. Таластыктардын уккандан ал эми кымбаттуу жүрөк сүйүнөт. Ал эми Байдылдаң атамдын ырдасак, эпос, дастан, лирика сугарылган ар жагы. Эшмамбет жеңи жоктордон башталып кетет тармагы. Мидин менен Райкандай ал тургай ар бир сабар бир жазганы. Дүйнөлүк адабиятта Роберт Бернс менен Байрондой ар бир сөзүнүн кымбат каймагы. Ал эми Байдылда деген зорусум Есенин менен Пушкиндей карачың элибизге салмагы. Ал эми Таластан чыккан Тайсары, бүгүн керемет тойго келгенсең, кереметин айталы. Богу китептин илип койгон себебиң, аны да чечмелеп бир аз айталы. Билесиздер, калкыбыз кыргызда канча китеп бар, бирок Байдыкеңден анчалык көп басмага баспаган. Ал эми Байдыкең 80 000 нуска чыгарсаң, аны талап кетип таштаган. Ошондой кереметтүү адамыбыз бул дүйнө кыргызга карачы канча рекордторду таштаган. Борбордук комитет тоолорго ырды жазба деп, ак калпак деп айтпа деп, анын тилин бууп таштаган. Ошондо жаңы ачылыш кылып Байдыкем чыгармасынын эң жакшы жашыны бул деген батальон менен баштаган. Байрылтанырын баштаганың рас, батальон менен баштаган. Байдыкем ашуудан отчет бергенден өтмөктүн ушул карача тешигин айтып ырдамак, жолдорун айтып ырдамак. Эң ушул өкмөт ойлосоң, колдорун айтып ырдамак. Кагылайын кең Талас. Кече жер деген экен эр Манас, байды кемдим бүгүн бир 90 жашка келди деп толкуганы Талас белгилеп турган кезибиз эмеспи? Өзүңүздөргө көңүлдө бурган кезибиз эмеспи? Айтор баарыңыздарга ойлосоң, ой, мына Турат досум айткандай, байды кем деген ойлосоң, баалуу кыргыз шер экен. Байды кемдин ойлосоң, баардык кыргыз эр экен. Байдыкемдин ырлары баарыңыздарда тең экен. Байдыкемди сыйлаган, карачы, байырлап келген эл экен. Эй, баракелде. Айтор кең Талас деген, кең Талас, ой, кече жер деген экен эр Манас. Айтор, карап олтурсаң, ой, Камбакай айткан бир кезде, тилектин жери кең Талас. Кыска кайры келиңиз. Баарысын айтаң албаймын, айтор, жүрөктүн жери кең Талас. Өпкө деп бирөөң айтат го, айтор, жүрөктүн жери кең Талас. 100 жашка чукчуң ойлонуп, мүрөктүн жери кең Талас. Айтор, акындар келсе, Манасчы, куттун жери кең Талас, рухтун жери кең Талас, жете улас талашпаган духтун жери кең Талас. Айтор, кең Таласты бир кезде сыйлаган экен эр Манас. Рахмат. Биз дагы Таластың айтып мактадык. Айтор, балбананан баатыр көп, дөөнүн жери кең Талас, төрт түлүктүн баары бар, төөнүн жери кең Талас. Айтор, таластыктарды мактасаң, булар балкып калат дече элең, өпкөсү жок немелер калкып калат дече эле. Эртеден бери мактадым, мага кол чаппай койдуң эч эле. Карачы, кол чабып жаткан кезеге мактап койсоң тез эле. Антсе дагы кагылайын, ушул атабыз бүгүн кадырын айтып жатабыз. Кагылайын, байды экен, акындардын алды экен, кең Таластын жеринен чыккан акын турбайбы? Баарыңардын мүдөөнү уккан акын турбайбы? Байыркыдан мүнөзү жуккан акын турбайбы? Кагылайын, туугандар, акыйкатты, чындыкты айткан акын турбайбы? Таамайын сөздүн кезинде тапкан акын турбайбы? Баарыңарда бир кезде жаккан акын турбайбы? Ошондуктан, туугандар, байдыкемди сыйлайлы да, байдыкемди ырдайлы. Кең Таластын жерине бүгүн казактар дагы келгени, кыргыздар дагы келгени. Сага бир кезек берейин, кана бир туратын болчуң, эрмеге. Баракелде, рахмат, акындар. Очоктогу суу өңдү, азыке кайнап кетип барасың. Айтат десем жакшы сөз, жайдак кетип барасың. Ар кандай сөздүн негизин аймап кетип барасың. Бирок финалга өтчү жолумдун ар кайсыны бир айтып жалмап кетип барасың. Анда Таластын элин айт дедиң, алардын баары какшады. Байдылдаң атам жөнүндө бир азгаң айтып кетейин, аларды көпчүлүк унутуп бүгүн таштады. Байдылдадай атамдын өз атуу Байдуллаң экенин билер белең, Асылбек? Сарыногойдой ал атам Айтмамбет деп айтылган, сүйөр белгең, Асылбек? Көк орукта тоңуган күндөрүң укмуш, ошону билер белең, Асылбек? Кашыңардан ыргылып жүрөр белең, Асылбек? Ал эми жамбашы сынып жатканда Райкан атам алып барып канчалык көмөк кылганын окудуңбуң, Асылбек? Ошондой кымбат нерселердин окуп, анан ырыңды токудуңбуң, Асылбек? Эми аларды бир аз айтпайлы, кагылайын, Асылбек. Сенин жаныңа келсем, мен дагы ырдагым келип буулугам. Кыргыз, кыргыз, кыргыз деп Байдылда атам сыяктуу мен дагы күнгө күйөм туурулам. Улутчул кандай болгонун үйрөнүш керек ар кыргыз, ошол Байдылдаң атам. Баракелде, сөз эмес бекен, рахмат. Бешинчи жуп болду сиздердин алдыңыздарда Турат Жумаев жана Асылбек Маратов болду. Төртүнчү жуптун жалпы упайы: Абдылда Нуралиев 68 упай. Болот Назаров 65 упай топтоду.